Salam Super TV kanalının janaşında ile Super TV YouTube kanalının görüşleri. Bugünkü Can Şerik beri üstü dağı sizlerge tartılığa dayar tırağız. Bugünkü bizden konağımız mıhtı übülü, mıhtı juvaylar, teatr jana kino aktör aktrisası Эгемберди Бекполиев janaşında ile Айсалкын Осмонова. Саламатсыздар. Кандай жүрөсүздөр? Кудага шүгүр. Маектешилигибизге негизи бир топ убакыт болуп тур. Аябай көп болуп тур. Анан айтыңыздарчы, эмне жаңылык? Кандай жүрөсүздөр? Оорубай, сыркабай? Жаңылык деген ушул азыркы мезгилде биринчи байлык ден соолук дейт. Муну кыргыздар илгери эле айтып койгон. Биринчи байлык ден соолук. Муну мо пандемия келгени мына бир жыл болуп калды го. Ушунда кыргыздын кемеңгерлиги дагы билинди. Себеби биринчи байлык ден соолук болбосо эч нерсе болбойт экен. Мына байлыгына дагы, бийлигине дагы карабай канчаны алып кетти. Ден соолук болбой. Алып кетти. Вот ден соолук. Анан албетте бул биздики кичине айырма чыгармачыл адамдар чыгармачылык жагынан бир нерсе жаратсак, бир нерсе кылсак дегенде иштердин баары эле болуп атат. Жакшы эле. Бирок театрыбыз жабык. Азыр жабык болуп, ошо менен кичине театрыбыз түшкө да кирчү болду. Аябай сагындык. Бул сагындык. Ансыз тура албайбыз да негизи. Баягы эңсеп калган нерсе. Жүрөк менен жүрөккө отуруп бүт тагдырыбызды биздин жашообузду арнап койгонбуз да. Жашообуз. Анан моменти эле токтоп калганда, анын ремонту дагы кошулуп калды анын алдында. Ошо менен эле үстүн үстү болуп кеткенде, азыр түшкө кире турган дагы нерсе болду. Эми буюрса өз калыбына келип, сагынганыңыздарымды, сагыныч бүт бары кайра өз ошол сезимдер өз калыбына келип буюрса ошолго жеткизсин. Бирок азыркы Жан Шериктин алкагында мен сиздер менен чогуу маек алган мага буйрук калыптыр. Мен аябай кубанычтамын чындыгында. Эми айтыңыздарчы, чуу дегенде эле баштайлы, таанышуудан баштайлы. Эки чыгармачыл инсан кайдан, кантип, качан таанышты эле? Эме болуп калды? Жатакана. Себеби мен иштеп жүргөм. Эжеңер жаңы эмеге студияга келдим. Ошондо кошуна комнатада жашап калдык. Анан биздин балдардын баары шустры экен. Биринчи барып булардын кыздары менен таанышып калыптыр булар менен. Мен таанышпаптырмын. Жоксуз сиз? Жокмун. Анан кийин алар конокко чакырыптыр. Анан аларды биздин балдар конокко чакырып, ал убакта мен каякта жүргөн билбейм. Мен да жок болуп калдым. Сиз да жоксуз? Мен да жокмун. Анан бир күнү эле чакырып ушундай конокко чакырабыз, кошуна кызды, бул жердеги кыздардын баарын чакырып. Мен жок болуп калып, мени чакырып атышпайбы булардын балдарычы, жалгыз эле мен барып атам коноккочу. Анан барганда ошондой тигиби эме деп атышып, анан эми чакыргыла, чакырсаңар да, анан чакырып комнатада. Анан келгенде тиги балдар баары тааныш экен да, мен тааныбайт экенмин. Мен кичине түнтүрөөкмүн да. Азыр эми баягы 40 артист болуп иштегениме 45 жылдан ашып баратат. Ошол убакта кичине сүйлөбөсөм, мурда такыр эле сүйлөшмөсмүн. Анан ушу кошуна турган кыздар менен деле таанышкан эмесмин. Анан баягы киргенде таанышып, антиминтип тиги эме бир тааныш да. Анан бири бири менен тамашалашып ошентип атып анан тийише баштады. Драматур өтүп кетти, Жексенбек деген курсташыбыз бар эле. Ошол тийишип, жабышып ошентти. Анан кыздар мындай да, ким жоошураак, ким унчук бөтүрө ушул жака жабышат. Анан качып келип эле менин жанымда отуруп калды. Мына азыркыдай болуп эле отуруп калды менин жанымда. Тигилер деп атса, анан Искендер деген курсташыбыз бар. Анан ал отура калып эле маңдайыбызга тамашалап нике кыйып салды. Тамашалап эле ошентип эле. Ошентип таанышып калдык. Анан нике буйруп кийин анан сүйлөшүп калды, кантиминтип калды, аралашып жүрүп анан. Жок, кадимкидей эле тиги 20 тыйындыктан экини салып, ушинтип, ушинтип кыяттырбайбы көрсө. Анан чыныга сала калып эле күбө күбө деп анан туттуңбу деп буга айтты, ии деп койду. Мен дагы ии деп койдум. Эми эте оюм болчу да. Ал чындык айланып кетти анан. Ошондой болду. Чыгармачылык инсандар негизи бири бирин жакшы түшүнөт дейбиз. Бири бирин мындай жарым сөздөн билет дейбиз. Бирок бул эки чыгармачылык инсан үйлөнсө дагы жашап чогуу түтүн булап кеткендер аз тилекке каршы. Оор жумуштун айынан деп айтышат. Кандай кыйынчылыктар болду сиздерде? Кыйынчылык эми деле оңойчулук жок. Ошондой мезгилдерде баягы частный квартира. Анан элестетик эле мен Ошто гастрольдө жүрөм. Үйдө кызым менен калды эле. Квартиранын ээси чыгарып койду түшкөчү. Көчөдө калып калды.
Эмне кылам? Тияктан эмне кыла алам? Ал убакта азыркыдайда эмес. Тиги сотка деген жок, мындай жок. Заказ берип 2-3 күн кийин барып анан сүйлөшмөйүн. Ошондо билсем ушундай болду дейт. Анан эмне кылам? Эми эптеп бир жака бар, эми тияка бар, эми тиерге бар, жерге бар деп. Ошондо кыйынчылыктар болду. Анан негизгиле чыгармачылык дегенден кийин ушуну беттеп, ошо менен беттеген бойдон келе атабыз да. Ошол убакта сизде кандай сезимдер болду? Кандай сезимдер болдубу? Ал кезекте эми оор эле сезимдер болду. Менде бир эмемди эсимден кетпейт да. Как раз бул гастрольго кеттип, постоянно бизде жыл сайын эле гастроль болчу да. Ооба. Анан кийин майда кетчүбүз. Июлдун аягында келчүбүз. Анан кийин мен как раз боюмда бар болчу. Бул кетти, биринчи балабыз. Анан кийин кызыбыз десем. Кызыбыз. Кызыбыз да боюмда бар. Биринчи. Жок, биринчиси да, улуусу да. Анан кийин мен ал биринчи жолу боюмда болуп атат да, мен билбейм жакшы эмелердичи. Анан кийин больницага барыш керек, учетко туруш керек, андай мындай ошолорду кылып алып анан айылга кетейин деп атам. Анан кийин кичине расчеттолбой калганмын го, тиги акчам бар, түгөнүп калды. Анан кийин анан баягы жолума эле акча бар да, аны тийбеш керек, айылга кетишим керек да. Анан кийин уже тамак жок болуп калды, эчтекечи, квартирамда эчтеке жок. Анан эч жака да бара албайм, өзүм мындай ачык болгонум менен мен бирөөгө барып мындай мен тамак сурап же бирдеме кыла албайм да. Анан кийин карасам бир 5 конфет калыптыр. Анан ошону ар бир күнгө бөлүп койдум. Анан суу кайнатам, чай бар, ошо менен бир күндө бир эле конфет жейм да. Анан тигиниси да бүтпөйт, тиги улам күнүгө чыкыра берет экен, анализ бер, анан мындай кыл депчи. Анан күнүгө барам, уже үчүнчү, төртүнчү күнү уже башым айлана баштады. Жолдон басып келатыпчы, башым айланып, отуруп эс алып, анан барам да. Биз моореки эски автовокзалдын жанында Кирпичный деген көчө бар, ошондо 6-нчы үйдө турчубуз. Анан кийин ал эмем болсо театрдын жанындагы поликлиника болчу. Анан ошондон үйгө чейин жөө барып жөө келем да. Анан уже эметип калам да. Анан кийин уже 5-нчи күн, 4-нчи күн дегенде уже бүттү эмемдерди берип, анан кийин темселеп ошол жерден автовокзалга келип, тыйын менен отуруп алып, анан кара балтага кеттим. Анан үйгө барганда кайненем, а эмне болду дейт, мен аябай монтип арыктап, анан кийин ужечи. Анан бир күндө бир конфет жеп атсам, конечно. Анан кийин аябай мындай эме бир күндө бир конфет жеп койсоңор эле жакшы, жакшы кеп кеңеш болуп жүрдү. Анан кийин үйгө барсам кайнем, эмне болду дейт, ушинтип ушинтип, анан акчам жок болчу, анан айтпайсыңбы, кимге айтам? Кимге айтасың, каяка барып кимге айтам? Анда баягы азыркыдай болсок го, анан театрга жүгүрүп келип, эми анда театрда деле көп эмете албайсың, баягы баары тең кетип калышкан уже гастрольго, эч ким жок театрда деле, анан кимге айтасың? Анан ушундай бир эмем болгондо азыр эген айтатса ошол эметип кеттим, тиги эсиме түшүп кетти. Бул канча жашыңызда болду? 19-20 жашымда. Эрте үйлөнгөнсүздөр? Биз эрте үйлөндүк. Мен 18 жашында келсем. 19 жашында турмушка чыктым. Анан 19 жашында турмушка чыктым. Анан ошо 19-20 жаштын ортосу да. Анан мына ушул кыйынчылыктар жөнүндө сүйлөшүп атабыз э. Ушуга улай эле суроо бергим келип атат. Бул сиздердин ушул кесибиңиздердин оң жана терс жактары кайсылар? Анан негизи актёрдук кесип бул көз каранды кесип. Зависимая профессия деп коёт. Себеби ал мисалы биринчи кезекте режиссёрдон көз каранды, репертуардан көз каранды, директордон көз каранды, там зав труппа, ассистент режиссёр, помощник режиссёр, ошонун баарына көз каранды кесип. Бир гана бактысы спектакль чыгып сахнада кол чаап атканда эч ким эмес көрүнбөйт, актёр көрүнөт. Ооба, ошол бактысы. Поклонго келет тандагы. Актёр белгилүү болот. Режиссёр да көрүнбөйт. Директориң деле көрүнбөйт. Тиги ассистентиң, помощник актёрлор алдыга чыгып көрүнөт.
Ошон үчүн жана 3 ай кыйналган нерсе сахнадагы 3 мүнөт кол чапканда жүгүрүп кетет да. Баары унутулуп калат. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Учурда бир уул, бир кыздын ата-энеси. Анан 6 небере. Ооба, мына ушул 6 неберени ушул жөнүндө мен сурайын деп аткам. Мына биздин байлыгыбыз ушул. Ооба, мына байлык. Учурда келиниңиздер менен чогултурсаңыздар керек. Ооба. Чогултурабыз. Чогул. 3 неберебиз бар. Кызымдыкы 3-ө, бала уулубуздукы 3-ө. Келин менен чогултурабыз. Оо, анан сизден сурайын деп аткам. Үйдө кандай кайненеси? Аябай катуу кайненем. Катуу боло албай калдым. Бийликетти. Мурда ойлочу элем, жок, эмнеге моун тебиз, моун тиш керек депчи. Бирөөгө айткан оңой экен. Өзүң башыңа келгенде болбой калат экен. Бийликетти десе, ашканам деле өткөзүп берип коюптур эжең. Ал мындан билинип калды, мына келиңиз эмеде бир эме төрөйүмдү больница эмеге алып кетти. Төрөйүмдүппү? Келиңизди төрөйүм. Алып кетсе ашкана кирип алып эмне каякта экенин билбейт экен көрсө. Ай, мындай алып кел, тигүүсү таппай атам эле деп жүрө турчу жакта. Келини менен турам деп калдыңыз. Буга чейин сиз колго кир жууп, колго үй шыпырып жүргөн болсоңуз, азыркы күндө эмнелер сизди таң калтырат? Алар кылган жумуштары. Эмнелерби? Ооба, мен сиздин назарыңызда бул чаң соруучуга бургум келип атты. Мына могулар да. Баарыбыз эле үйүбүздүн таза болушун каалайбыз, бирок жумуш жумуш деп жүрүп биз үйүбүзгө толук кандуу тазалоого убакыт жетпей калат. Бул учурда бизге Элари компаниясынын акылдуу чаң соргучу SmartBot Brush жардамга келет. Бул чаң соргуч сиздер үйдө жок кезде дагы өзү тазалап кое алат жана ошондой эле кубаттоочу базага өзү кайтып барат. Аны Элари Smart Home мобилдик тиркемеси аркылуу башкара аласыз. Тиркеме аркылуу кайсыл убакытта тазалоо керек, убактысын өзүңүз түзүп жана ошондой эле нымдуу кургак функциясын тандап алсаңыз болот. Менимче мындай чаң соргуч балалуу аялзат үчүн эң чоң табылган, андыктан сиз дагы келиниңизге ушул белекти берсеңиз болот. Аталган дүкөндө бир айга 2165 сомдон бөлүп төлөө шарттарында алсаңыздар болот. Айтмакчы, мындай эч нерсеге алмаштыргыс үй жардамчыларын сиз Остор дүкөндөн таба аласыздар. Ушуну алып берейинби? Азыр алып бербесеңиз дагы алып бериңиз. Ооба, белек кылыңыз. Келинде эмне керек бар анда? Бул турса. Үч небереңиздер чет өлкөдө? Үчөө тең. Үчөө тиякта. Үчөө тиякта, үчөө. Үчөө тиякта. Үчөө тиякта. Кызымдыкы үчөө, уулумдукы үчөө. Бирок азыр могул карантинге байланыштуу келек болуш керек. Ошол. Ошону келе албай атышат. Келе албай. Аябай. 2 жылдан бери келе албай атышат. Сагынычыңыздарды айтыңыздарчы, биз YouTube аркылуу, телевидение аркылуу биз көрсөтөлү. Кызыңызга жеткизели сагынычты. Аны күнүгө телефон чалат. Ал наоборот бизге күнүгө телефон чалып, эшикке чыкпагыла, маска тагынгыла, бирөөнүкүнө барбагыла деп күнүгө моунтип теспелеп атты бизди. Текшерип атты, кой антип эле техника жакшы болуп калбады, үйдө отуруп алып эле маңдайга коюп алып эле анан 2-3 саат сүйлөшө бермей ошо менен кичине сагынычы. Баягы биринчи кеткенде аябай жаман болчу, анда телефон да жок. Албакта жок да. Анда биздин үйдө дагы домашний телефон жок. Биздет көк жарга көчүп кетип анан кийин саат түнкү 3-тө алардыкы боюнча ошондо кечинде ал жумуштан чыгат да. Ошо жумуштан чыккандан кийин телефон чалчубуз да. Чалышчубуз. Анан кийин ошондо саат түнкү саат 3-тө театрга келчүбүз. Театрга келип күтүп турчубуз. Телефон чалат деп. Анан телефон чалчубуз бизге. Анан анда башка жакта телефон жок, анан театрдын телефонун алып алып театрга чалат. Биз театрда отуруп анан сүйлөшүп алып анан кийин кайра кетчүбүз үйгө көк жаргачы. Түнгү ушинтипчи. Азыр болсо жыргал болбодубу? Ооба. Азыр жаныңда. Коюп-коюп сүйлөшө бересиң, көрүп сүйлөшөсүң, көргүң келбесе өчүрүп. Кайсы өлкөдө турат? Ирландия. Ирландияда. Күйөө балаңыздын улуту боюнча бул орус. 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 Васильев. Ага. Себеби баягы союз тарагандан кийин мындай болуп калбадыбы? Көп эле батышты көздөй жөнөшпөдүбү эле? Ооба. Анан өз украиналык күйөө балабыз. Анан алар жолугуп таанышып калып анан үйлөнүп калышты. Кийин барганда биз бардык, барганда билдик, көрсө союздан баргандар чогулушат экен алардын. Биз да бардык да. Барсак Россия, Казакстан, Кыргызстан, Украина, анан Прибалтика. Мындай эметкенде бөлүнүп эле турат го. Тияктан баары чогулуп
Şehrine de olup birbirinin üylerine barışıp, oşentip turşat eken. Kattaşıp turşat eken. Ruska yazışçınıylar da, anan birbirinden kattaşıp, jakşı mamirede olup turşat eken de bayağı bir üybülede özgün de olup karşıp. Anan oşamanın birbirine jakın sınışıp, antimitip, anan oşalöko til tavşıptır, en bolttır. Anan kızım aytıp atıp, turmuş katışı katılayım, uşunda edin, anan iyi desek, apası aytıp da getirdi. Şıkılıp ne gergeli çıkmasan bu aldım. Emeğim olsun diye uymalı. Ne gergeli adam, jakşı, emetem bayağı. Bilgün demez, ooo. Tamar şairetinde aytılgan nerse. Anan seni katara, apa katara, aytınız için. Jalgız kız bolsa, kantip getirdiniz? Kança iyladınız? Getirdim. Aa, iyladım. Oşan aytınız şu, oşan. Yarım yıl iyladım. Telefon aytı atpayım mı? Tün içinde gelip telefonumla sülüşkön sayın bir yaktan proходной ayaldar tan kalışçu da. Emne ilip atasın kısın mene sülüş. Bot bayağı kusab olu degen getpeydik. Nazgül Jeke. Ay Nazgül Jeke geliniz ertirek. Ertirek geliniz şu. Apağız siz destegen sayın mına hazırdağı biraz gözüne jaş alıp atat, biraz bayık alıp atat, biraz gözüm karmap tırat. Ertirek geliniz. Balanı jakşı aytıp koygon. İylayt, iylayt. Türkünü mün tutur alıp. Şimdi kızın Afganistan'a gitti öyle. Ne diyeyim? Anda çakırıp gayrı alıp gelip olamayın. Çünkü yerde. Anda çakır onda da otpayı. Hem de iyile atasın deyip. Oyu bilmeyim hem hoşunda yeme olutken de. Temadan alışladık ha. Gayrı gayet gelelim. İyi gelelim. Gayrı çıkarmaşılıkta gelelim. Eli Üske mıktı singen. Çirkin ömürden kinoda ökünküster rol jaratkansızlar. Birok teleke karşı hoşumdan giyin görülek biz. Kaçan bulat? Kim bilet? Kuday bilet. Kanday niyetler var, Kuday kanday rolü jaratalı degen kıyalımızlar da var. Çoğu. Sunuş düşerek mi hazırlık uçurda? Yok. Baka anday emetkenlerse. Hazır bir sunuş düştü bir filmde. Bırak oşol makulduğum da açtan oşol boyunca senaryi yazıp beni kılazı deştan an kanday olu diye de ben gelişim yok. Aytı suradan an makul bu dedi. Mınday emet artkan karan. Anan emnege mınday emetsem şunda senaryi tuşu, sketur alat yazıp, oşan dedi, dedi gelip. Ondaydı dedi, anan anda makul anda, emme kıldılar. De anan, ne zaman girişken yok, emme özdörü içerisinde anlıyorsun. Ne şunday buldu be? Aytkan çok sıkı. Hazır oldu, hazır dil etmek mi? Sözde söz çıkıp gittim. Ama anan, aktördün rolleri jaratkanı bileyiz. Anan birok aktör деген бул пластилин болуш керек деп айтышат, бүт бардык нерсени кыла билиш керек деп айтышат. Эмне эл билбеген талантыңыздар бар? Сценарий жазгым келип жүрөт. Бирок жаза элексиз. Жок, жаза элекмин да, даярданып жүрөм да. Эмне? Жок, жок айтпайм. Айтпайм. Бир китепти окуп, ошондон аябай сонун бир чыгарма экен, мага аябай жагып атат. Ошолчу, ошого сценарий жазып бир бирок эм ал ашабы ашпайбы билбейм. Каражатка барып такалып калат. Каражатка барып такалып калат да баары бирчи. Анан мындай эметкенде мен которма пьесаларды, өзүм койгон спектакль пьесаларды которуп, ошол которма жагы менен эметип калдым да. Кийинки мезгилде ага да убакыт аз болуп атат. Мына балдарды окуткан көп убакыт алып коет. Окутканда. Анан кийин башка иштер менен дагы деп атып ошол убакыт аз болуп калат. А сиздин математика болгон кызыңыз калдыбы кыял койдун да, ошол бойдон? Калды. Эмне кылабыз? Бирок пайдасын көрдүм. Армияда жүргөндө. Ооба. Армияда жүргөндө көрдүм. Азыр дагы көрүп атпайбызбы? Неберелерди онлайн окутуп жүрөт. Ушул жактан жеңилдик болот сен үчүн. Мен, например, эметип атып, окутуп атып. Кадан кийин даже мындай деп түшүндүрүп. Звонит этем мугачы, ай, момундай экен. Маселесинчи. А момундай экен, а мен мийим жетпей атат десем, аны мындай кыласың дейт, ии деп анан сразу. Уакыт бат-баттан эле өтүп баратат, анан сурап калгым келип атат маегибиздин соңунда. Сүйүү тууралуу сурагым келип атат да. Мына ушундай илимдүү, билимдүү инсандардан сурагым келип атат, сүйүү деген эмне? Сезим. Сезим. Жанагы пикирин айтылбайт да, сүйүү адегенде экөөн эки адамдын ортосунда болот, анан балага өтөт, анан кийин небереге өтөт. Бул туура. Мисалы азыр биз неберелерибизди
ушундай сүйүп турган нерсе. Кээде балдарыбызга эле катуу айтып коебуз. Немере үчүн урушабыз дегенде. Алар катуу айтып тигүч антпеген сен деп. Анан айла жок, анан тарбиялаш керек. Аны түшүнүп эле турасың, бирок жол бергин келбейт. Сүйүү деген бол бар. Бул жаратылышта. Анан ошондой өтүп турат. Убакты сааты менен нар көздөй жылып сыйга өтүп кетет экен да. Ал ичара сый аты. Көө чоң сыйга өтүп кетет. Эменики балдардан кийин неберелерге өтөт. Анан неберелеринде жанагы ысык болуп аткан нерсе ошо. Ошон үчүн ачкин сындырып койсо дагы эчтеке кылбаган нерсе. Ошондой нерсе болот да. Ансыз болбойт. Ачуу жашоо жашоо эмес. Жашоо эмес. Болбойт. Ошон үчүн бардык жагы Кудай Таала жараткан эле тууралап жаратып койгонда. Анан сүйүү болгондо мээрим төгүлөт да ошолор. Жана балдарга мээрим төгүлгөн нерсе. Неберелерге. Эмчин небере менен чоң ата, чоң апа, тай ата, тай эне жакын. Себеби алардын мээрими ошол сүйүүсү аларга. Алар да билет ошо менен жакын. Тимере кеч эмеге чарчап келгенде жумуштан кыйкырып тияктан ата, ата деп чуркап келиптир. Анан сөз кучактап калышат да булар. Ушунусу бар да. Улам кийинкиси, улам кийинкиси. Оо, мен сизден сурагым келип атты. Экемдер дагы акыркы жолу сизди качан романтикалык кечке чакырды эле, же болбосо бир өзүнчө сүйүүсүн билгизди эле акыркы жолу. Акыркы жолубу? Же бара бара бул нерсе урутта калып кетеби? Жок, бул нерсе жанагы айткандай бири бириңе болгон эме бул күнүгө эле болот деп ойлойм. Менин оюмчачы. Анткени баягы сүйүү деген сыйга өтүп кетет экен деп айткандайчы. Анткени кадимкидей мына неберем бар үйдө. Балдарымды күтөм, бирок баары бир мен ичимде чалымды күтөм да. Анан жумуштан качан келет деп тамагын даярдайм, карайм, улам-уламчы. Какой-то бир нерсе баары бир жүрөгүңдө бар болот экен да. Мисалы мындай да, үйгө келгенде эжеңер жок болсо, кирип эле апаңар каякта? Сөзсүз. Биринчи суроо. Биринчи эле суроо ошол болот. Тигилер келип баса калат, дейт, анын баары болот. Түмөлө жыргап, үйгө анан эле анан бирдемеге жетпегендей болуп туруп калат. Ошондой болот. Ошо нерсе калат да, ал нерсе ал деген нерсе. Анан өзүң койгонго жер таппай эле ошентип каласың. Ошондо адам көнүп калат. Ошол жетпей эле анан эмне болду? Каякта? Анан айта беришет да ошон үчүн балдарыбыз, келиндер келсиңер эле бири бириңерди сурайсыңар деп мына ошол нерсе. Бул билинбеген нерсе. Анан жакшы нерсе болуп калса мисалы небереңди жакшы нерсе, эй келсең, келсең көрсөң, мына могуна карасаң, мындан сурасаң, мына азыр эле митти тиги ошол жакшы нерсеге тартып калган нерсе болот. Ушундай нерсе да. Ооба, эми сүйүүңүздөр бекем болсун. Аманчылык болсун, тынчылык болсун, сиздер дагы оорубаңыздар. Алтындай убактыңыздарды бөлүп бергениңиздерге сиздерге чоң рахмат, терең ыраазычылык, чыгармачылык, ийгилик каалайбыз. Көптөгөн жаңылануу, көптөгөн эргүү каалайм. Анан урматтуу көрүүчүбүз, мына бүгүнкү Супер ТВ каналы, Супер ТВ YouTube каналында жан шерик берүүсүндө мыкты түгөйлөр. Эгемирди Бекполиев жана Айсалкын Осмонова бүгүн бизде конокто болду. Биз менен коштошпойбуз, кайра кийинки эфирден жолукканча сак саламатта туруңуз.